кичинекей балдарыбыз бар, кош бойлуу келиндер бар, карыган аталар, апалар бар. Алардын баары алыс бара албайт. Күндүн суугу бул. Мисалы мына өзүм деле азыр капельница алмакмын. Ала албай отурам да. Барып кеш керек болчу 5 күнгө капельницага. Бара албай отурам лахолдун алыстыгынан. ФАП биринчи очередь керек экен. Карыган аталар, апаларыбыз бар. Кош бойлуу келиндер бар экен. Жаш балдарыбыз бар экен. Алар ооруп калса, алыска жеткириш үчүн кыйыныраак маселе болуп калат экен да. Курулуш Кудай буйрса, ушул 24-жылдын күзгө чейин бүтүрүп бергенге аракет кылабыз. Мына ушундай сөздөр мындан туура 1 жыл мурун болуп, зар какшаган үндөрү Кудайга чейин жеткен кара кужулуктар май сүткө балкый түшүшкөн. Бирок айтылган сөз айтылган жерде калып, эскилигинен мына кулай турган ФАПтан азыркыга дейре караманча пайда жок. Андыктан өз дооматтарын билдирген Карлыгач Абдулдаева саламаттыгына кооптонуп, үй бүлөсү менен баш калаага көчүп кетүүгө аргасыз болгон. Ошентип учурда үй жайы, короосу жана чарбачылыгы кароосуз калып томсорот. Ал ФАП эч кимдин балансында жок. Эч кимдин балансында жок болгондо, бул айыл өкмөттүн да биздин да балансында жок болгондуктан ал жерге эч ким акча бөлө албайт. Бул эл негизи Лахол үй бүлөлүк дарыгерлер тобуна караш керек болчу. Бирок ал жерден бир аз алыс болгондугуна байланыштуу ал жерге ошо ФАП уюштурулган экен. Сөз болуп жаткан Кара Кужур өрөөнүндөгү Кара Жылга участкасында 200гө жакын түтүн эл бар. Бала бакырларын кошуп эсептегенде калктын саны 1000ге чамалайт. Демек, алар үчүн деле айыл аймактарындагы эле шарттардын түзүлүшү кажет. Тилекке каршы дал ушул жагдай жашырылып, облус, район бийлиги жогору жаткаларына бизде баары жайында түр көрсөтүшкөн өңдүү. Ал ортодо жергиликтүүлөр жан айласын кылыша 10-15 чакырым алыстагы Лахол айылындагы өмүр сакчыларына көз каранды. Азыр ушу кирип жүргөн маалдарда ошо Лахолго барабыз. Ошо Лахолдун врачтары, сестралары, ошо биздин сестра менен биргеликте ошо жактан биздин балдарыбызды да көрүп, чоңдорду да көрүп, капельница коет, ийнелерин саят. Эң өкүнүчтүүсү өткөн кылымдын 70-жылдарында курулган имаратка жайгашкан ФАПтын ат эле болбосо заты дегеле байкалбайт. Анда ар кайсы жерде чачылып жаткан акыр-чикилерге караганда бир нече мезгилден бери бирөөсү да баш бакпагандыгы дароо сезилет. Мына ушундай кейиштүү алдагы медициналык жайы бар Кара Жылга участкасы тутумуна киргизилген Нарын районундагы Миңбулак айыл аймагынын атка минелеринин айтымдарында бул кейиштүүлүктөн арылууга аракеттер жасалмакчы. Бирок буга чейин ооздорун сүткө күйүшкөн кара жылгалыктар алардын ат караларына анча ишене беришпейт. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, ЛТР, Кара Кужур өрөөнү.